Дал ушундай жагымдуу чыгармалардан соң Жакшынакай Котман таң программасы өз көрсөтүүлөрүн улантмакчы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин таң эрте куттуу студиябыздагы куру эмес, албетте биздин мейманыбыз келип калды. Тагыраагы көптөгөн адамдардын оорусуна шыпа болгон дарыгер келип олтурат. Жакындан тааныштырып өтсөк. Бишкек шаарынын номер 3 үй бөлүк дарыгерлер борборунун дарыгери, саламаттык сактоонун отличниги бүгүн бизде конокто Аиза Солтогулова эжекебиз конокто. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Куттуу студиябызга кош келипсиз. Маанайыңыз кандай? Жакшы, рахмат. Таңды жакшы тосуп алдыңызбы? Алгачкы эле суроо ушул эми ден соолук жөнүндө урсак эжеке. Азыркы кырдаалда ден соолукка кандай кам көрүш керек? Ошол туурасында кененирээк айтып берсеңиз. Эми азыркы кырдаалда бүгүнкү күнү кайтадан баягы оору күч алып атат деп айтсам болот. Айдын башында канча эсе аз болсо азыр кайрадан күндөн күнгө жүздөп кошулуп атат. Анын ичинде баягы дарыгерге кайрылгандардын эле эсеби го деп ойлойм. Кайрылбагандардын эсеби андан эсе көп. Ошондуктан кырдаал күчөп келатат. Ар бир адам, ар бир жаран өзүнүн ден соолугу үчүн кам көрүп, баягы эле айтылып келаткан эле оорудан коргонуу каражаттарды колдонуп, дистанция сактап, кайрадан ойлонупай, биздин элдер кайра унута баштадыбы билбейм, же уже көнүшө башташтыбы ушундай кырдаалга. Байкасак кайта эле баягы эч эреже сактабагандык байкалып атат да. Ошондуктан мен кайрадан чакырып келет элем, маска тагыныңыздар, бет кап. Бул жөнөкөй эле каражат деп ойлойм. Маска бир күндө бир 3-4 маска жетиштүү болот. Маска кадимки хирургический маска колдонуш керек. Бири-биринен алыстык жок дегенде 1,5 метр болбосо да 1 метр аралык сактап, анан кийин жана коомдук жайларда көпчүлүк кошулуп скопление болбош керек деп ойлойм да. Аны баары билет, бирок дагы бир жолу ошону кайталап, дагы бир жолу эскертип койгум келет. Рахмат. Айтсаңыз, мына жогоруда сиз бет кап тууралуу эрежелердин эң негизгиси экенин, бет кап тагынуу экенин айтып өттүңүз. Ушу бет кап тууралуу кененирээк айтып берсеңиз, бир күндө 3-4 маска болгондо, ошондо бир бет капты канча саат колдонуу керек? 2 сааттан 4 саатка чейин. Эми кырдаалга жараша да, эгерде бейтапкананын ичинде жүрсө, ал жакта деген баягы вирустук нагрузка, вирус көбүрөөк болот же коомдук баягы көп киши топтолгон жерде болсо, анда 2 саатта бир жолу алмаштырган жөн. Эгерде өзүнчө жүрсө, 4 саатка чейин жетиштүү. 4 саат, 4,5 саатка чейин бир бет кап жетиштүү. Кадимки эле хирургический мына 2 каттык болот, 3 каттык болот деп кармап көрсө өзү билинет да. Ошол маска жетиштүү. Андан тышкары кол жууган тууралуу дагы унутуп калыптырмын. Ошо кол жууш керек, обязательно. Өздүк гигиена, Өздүк гигиенаны сакташ керек. Кол менен баягы мондай поверхностьтар менен вирус баягы чоңураак размерде болуп отуруп калып атпайбы эмелергечи, ошол экелерге колу тиет да, кайра бети башын кармагандан ошондон келип жуугу болот дейт да. Ооба, негизи эле мына ошол кырдаалдагы пандемия оорусунун алдын алуу үчүн адамдын өзүнүн иммунитетин жогорулатуу керектиги айтылып келет. Мына ошол иммунитетти жогорулатуу үчүн кандай жол-жоболор бар, эмне кылыш керек? Кандайдыр бир витаминдерди ичүү зарылдыгы барбы? Же антибиотик болбосо, ушундай нерселерди Жок, мына антибиотик деп айтып кеттиңиз. Именно ошо антибиотиктен баштайын, антибиотикти өз ара колдонуу эң туура эмес. Бул вирустук дарк болгондон кийин антибиотик баягы кийин инфекция, бактериалдык инфекция коштоп кеткенде гана антибиотик колдонот, аны өз ара колдонуу эч кереги жок. Көп адамдар мен мына тигинден уктум, мындан уктум, баягы жардам бериптир деп иче бериш эң туура эмес. Эгерде өзүнүн иммунитетин көтөрүш десе, баягы эле баягы сергек турмуш, сергек жашоо деп мурунтан эле айтып келаткан баягы көп сейилдеш керек, көп таза абада жүрүш керек, туура тамактануу керек, маалы менен тамактануу керек, уйку менен баягы эмгектенүүнүн, отдых менен эмгектенүүнүн эмеси болуш керек, эрежеси болуш керек. Канча саат укташ керек, канча саат эмгектениш керек, анан кыймылдуу болуш керек адам. Кыймыл.
Негизинде бир күндө канча саат уктоо сунушталат эмелер боюнча? Жаш балдарга көбүрөөк, баягы 8 саат, 9 саат, баягы чоң адамдарга 6 саат, 7 саат жетиштүү. О, 7 сааттык уйку жетиштүү экен, биз негизинен. Андан кийинки суроо ушул ар бир нерсенин эрежеси болот эмес, мисалы жолдун деле эрежеси болот, ушул ден соолуктун эрежеси тууралуу сүйлөшсөк албачы. Эмненин эрежеси тууралуу айтканыңыз? Ден соолуктун эрежеси, мисалы мына ушундай учурда жогоруда айтып өтпөдүңүзбү, эрежелерин негизи эле жашоодо адам өзүн кандай таң эрте эмнеден башташ керек өзүн сергек алып жүрүү үчүн, ден соолугу чың болуш үчүн? Жалпы эле сергек жашоо тууралуу сүйлөшсөк, Сергек жашоо деген биринчиден кыймыл. Биринчиден кыймыл болуш керек. Биз физзарядка жана көнүгүүлөрдү таптаза унутуп баратабызбы, аз эле адамдар колдонобу деп бир айтайын десем, мына көчөлөрдө таң эрте жүгүрүп жүргөн адамдарды көрүп аябай кубанам да, туура кылышат депчи. Ал баягы кан жүгүртүүгө аябай жардам берет, өпкөсүн иштешине, өпкөнү чыңдаш үчүн аябай жардам берет да. Мына кыймыл, эртеменки көнүгүүлөр. Жок дегенде 15 мүнөт бир күндө. Экинчиден тамак. Туура тамактануу деген жанагы спирттик ичимдиктерден алысыраак болуш керек. Тамеки жаман илдет. Анан кийин туура тамактануу, фастфуд жана ар кандай химикат кошулган ушундай тамактануудан алысыраак болуп туруп, табигый тамактанууга, жер жемиштерге, суюк тамак, ысык тамак, маалы менен тамактануунун деле эрежеси бар да. Эртеменкисин кандай тамак, түштө кандай тамак, кечинде кандай тамак, өтө кеч тамактануу тоже туура эмес. Ошолордун баарын сактап, ар бир адам билет менимче, бирок ошону сактай албайт. Ар бир эмеде эстеп, ушу туура керек, ушундай сактануу керек деп баягы өзүн ойлоп жүрүш керек да. Анан кийин дагы бир айта кетчү, жакшы маанай, жакшы эмоция. Көп эле кишилер мына июль айында катуу ооругандардын көбү азыр бизге кайра эле кайрылып келатат. Мына 2 ай 3 айдан бери баягы өпкөн эле дарт эмес, ал бүт организмдин бүт органдарын дарты да. Анан көпчүлүгү болсо баягы психикалык жактан да жабырканып калышкан, же бир коркуу сезими болгон, же бир баягы ушундай аябай эме болгон да, психикалык жактанчы. Ошондой адамдар до сих пор мындай депрессияда жүрүп аткандар болот, баягы өз калыбына келе албай, мурунку нукка келе албай ушундай. Ошондуктан жакшы эмоция, жакшы баягы ишенип, баягы дарылангангачы ошол эки адамдын могу эме состояниясы өзүнө ошого да жардам берет да, иммунитетти жакшы кармап тургангачы. Анан кийин туура өзүнүн дарттарын билиш керек ар бир адамдын. Мындай жаш өткөн сайын дарттар кошулат да, баары деле баягы өнөкөт оорулар болот. Ошонун баарын алдын алып, алдын ала көрүнүп, анан кийин эгерде бул оорунун белгилерин байкап калса, туура баягы өз убагында кайрылыш керек да дарыгергечи. Ошо көпчүлүк учурда деген кеч кайрылып атышат, туура эмес дарыланып барып кайрылып атышат, өз алдынча болушупчу. Ошондуктан ошонун баарын тең алдын алып, ал өтө кооптуу оору экенин билгенден кийин сөзсүз түрдө эртерээк барып кайрылыш керек да. Ооба, жогоруда депрессия, ошо стрессте ушул абалдан адам негизи мындай кандай кантип чыкса болот? Эми анын стадиясынан деп айтсам болот, канчалык деңгээлде ал киши ошол ооруга баягы чалдыгып калды. Эң жөнөкөй өзү менен өзү жардам бере алышы мүмкүн. Баягы көбөйүп же жардам бере албай, же ушундай мындай уже состояниясын көргөндө уже психиатрга чейин кайрылуу керек. Психологдордун жардамы. Психологдор, психиатрлардын жардамы менен чыгыш керек. Мына ушул учурда азыркы кырдаалда жаш балдарга кандай эрежелерди сакташ керек? Ошо жаш балдар көбүн эсе тез кабыл алат болуш керек бул ооруну, организм. Жаш балдар деле, алар деле баягы тирүү организм болгондон кийин аларга деле вирус келет. Бирок менин жеке оюм боюнча алардын кыймылдуу абдан. Кыймылдуу, кан алмашуусу, кислород менен баягы камсыздануусу ошонусу жакшыраак да биздикине карагандачы. Алар кыймылдуу биринчиден. Экинчиден өнөкөт оорулары жок. Үчүнчүдөн баягы бизге окшоп стресске же баягы мен айтып кеткендей кабылбайт да көпчү. Алар баягы мындай ооруну көп өзүнө кабыл албайт деп айтсам болобу. Менин оюмча ушундай. Бирок
баягы эгерде научный жагынан айтып келгенде алар баягы ушунча ай ичинде наблюдение болуп атат. Эми мына декабрда 1 жыл болот экен ошо өнөкөттүн. Баягы жаш балдар деген кабыл алышат, бирок деген баягы осложнение болгон эмес, алардын арасында өлүм катталган эмес. Ошондой болду да, баары доказанный нерсе. Анан кийин жаш балдарга деле жугат, аларга деле баягы гигиенаны үйрөтүш керек, көпчүлүк баягы эле эрежелерди колдонуш керек. Жаш балдардын арасында азыр деле бар. Мисалы кечээ эле 2016-жылы болгон 4 жашар балада чыкты. Анын эч кандай баягы симптому жок. Бир гана бир жака учуп кетиш керек болуп, энеси экөө анализ тапшырганда, энесинде да, баласында дагы вирус аныкталган. Бирок экөө тең баягы энесинде аз симптомдуу болуп катталды, баласында эч кандай симптом жок. Бала жүгүрүп жакшынакай жүрөт. Ал буюрса баягы вирустун бир убактысы болот, 14 күнгө чейин, көбөйүп кетсе 21 күнгө чейин ошол кезде өзү эле организмден чыгып кетиши мүмкүн да. Мына ошол пандемия учурунда вирус боюнча кеп куруп калдык. Айтсаңыз, негизи эле ошо калайык жумурай журттун организми адаптация болгондон кийин жеңил нукка бурулуп кетеби же дагы эле ушундай күч алуу менен аягы барып өмүр кыйылуу менен боло береби? Сиз туура айтасыз. Мына вирустун өзүнөн болот да алчы. Ар бир вирус, мисалы грипптин эле вирусу штамдары өтө көп. Алар мутация болот. Алар ар кандай өзгөрүп турат да өзүнүн свойствосунчу. Ошол сыяктуу эле коронавирустун дагы вирусу. Негизи бул вирус деген баягы бизде илгертен эле бар болчу да, бирок ал слабый болчу. Биз баягы кадимки эле грипп, ОРВИ жеңил форматта кетерчи, аны эч ким аныктачу эмес. Анан бара ушу вирус ушундай агрессивдүү түрдө болуп, мутация болуп, бир башкача өзүнө свойстволарды эме кылып, анан кийин ушундай көпчүлүккө ушундай жаман таасирин келтирип атат. Эми ал ошо вирустун эле эмесинен, өзүнүн жүрүм турумунан болуш керек деп ойлойм да. Вирус канчалык может быть кайра ошо патогенный жөндөмдөрү азаят бара баягы биздин эмеге адаптироваться этип средагачы, анан биз өзүбүз ага адаптация болуп, анан мүмкүн бара жеңил түрүндө болот. Бирок аны айтыш кыйын, эми ал деген научный нерсе, аны азырынча мындай болот деп так айтыш кыйын да. Ошол декабрь айынан кийин дагы бир оору мындай козголот деген эмиштерди биз угуп калган, экинчи толкун деген сыяктуу эмиштерди угуп калганбыз. Ошондой катталып атабы азыркы учурда мындай коронавирустан сырткары дагы башка оорулар пайда болду деген баягы телегөрүүчүлөрдүн дагы өздөрүнүн коркунуч жаратат эмеспи ар бир эле инсангачы? Мына биз кечээ күнү Айда Жекшенбаевна менен жолугууга барып келдик. Ал докторлор барыпчы, мисалы мен поликлиника атынан да, мына первичка деп коебуз. Биз биринчи бизге кайрылышпайбы, анан бизден баштап скорый помощьтан, реанимациядан ушундай ар жактан келип кошулуп бир 10 чакты киши ушуну мындай талкууладык да. Анан кийин негизи экинчи толкун деп негизи күтүлүп аткан. Анткени деген аны эпидемиологдордун эсеби боюнча толкундар баары болушу мүмкүн. Алар деген биринчи ооругандардын күнүнөн баштап 14 күн эсептейт. 14 күн ичинде канча кишини алар жуктура алат, алардын канчасы божомол менен сакайып кетет, канчасы осложнение берип, канчасы болсо заражение берет дегендей. Ошондой эсеп менен келгенде өзү мына митинг аны муну боло элек деле божомол боюнча ноябрь, декабрь айында бул күтүлүп турган нерсе болчу. Анан кечээ баягы жыйынтыктап келсек, баары бир деле кооптуу мындай ситуация болуп турат. Баары күтүлөт деген эмеде. Анткени азыркы мына бүгүнкү кечээки ростко караганда баары деле баягы көбөйүп келатат. Анын үстүнө экинчиден биз мына Борбор шаар ооруп, 50%-тен жогорусу ооруп айыкты. Региондорго вирус эми жетип атат деп айтсак болот да, эми жетип, эми күч алып, баягы региондо ооругандар оорушту, жайында деле оорушту. Бирок эми алар кайта баягы айылда дарылангысы келбейт, кичине эмне болсо биз Борборго барып дарыланышыбыз керек деп, кайта эле баягы жол, коомдук транспортто жүрүшүп, ушундай баары заражение болуп, баягы ростто ошол жерге мындай прогноз кылып алып келип
баары деле ноябрда болот деген имиш болуп. Болжолдуу түрдө алдын ала маалыматтар бар, берилген. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына бүгүн биздин студиябызда дарт кадабай илдетке шыпа болгон Айза Солтобаева, Солтогулова эжекебиз конокто болду. Эже, сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Баягы биздин убактыбыз чектелүү экенин сиз дагы билесиз. Биз сиз менен кененирээк маек куруп, жалпы телекөрүүчүлөрүбүзгө дагы мына ошол илдеттин алдын алуу жөнүндө сизден кененирээк маек кургубуз келип турган, бирок убакыт деген чектелүү экен. Келиңиз, эми сизге эркин микрофон берели. Мен коомчулукту дагы эле баягы көпчүлүктөн азыр баягы аш тойлор токтоп калып келип, азыр баарыңыздар байкап атасыздар, ушу аябай көбөйүп баратат. Ошону кичине чектөө керек бар деле биздин салтыбыз экен. Барган учурда дагы бар өздүк гигиенаны сактап, бири-биринен алысыраак, оболагыраак болуп, анан кийин биринчи белгилер болгондо доктурларга эртерээк кайрылып, анан доктурлар да аячсын. Баягы өзүнүн дартын билгенден кийин маска менен келип, башкалардан оолак болуп, кичине коомчулуктагы кичине ушул ооруга жардам беришсе экен деп ойлойм да, ошо өзүнүн эмесин. Ар бирөөбүз өзүбүздүн колубузда да. Чоң рахмат, ушундай бизде сонун кеңештер болду деп ишенебиз. Дагы бир жолу Бишкек шаарынын номер 3 үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун дарыгери Айза Солтогулова бизде конокто болду. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Эже, иштериңизде ийгилик болсун. Мына ошол адам өмүрүн күндөн күнгө узартып, жашарткан кесибиңизди аркалап ар дайым иш үстүндө ийгилик жаратып жүрө бериңиз дейли дагы. Биз көрсөтүүбүздү алдын ала улантабыз. Чоң рахмат.